Кол менен укаланып атат. Нокаттын Көкбел айылында жаңы салынган жол жаз келери менен бузула баштады. Жолго былтыр 3,5 миллион сом сарпталганы белгилүү. 1 жылга жетпей талкаланган бул асфальтты ким салган? Аны жергиликтүү бийлик менен кандай байланышы бар? Жол салууда айыл өкмөт мыйзам бузганбы? Алдыда айтып берем. Менин атым Нургелди. 2023 жылы Ош облусунун Нокат районуна караштуу Көкбел айылында Кыргызстандын туңгуч премьер-министри Насирдин Исановдун 80 жылдык мааракеси республикалык деңгээлде белгиленген. Иш-чараны утурлай жергиликтүү бийлик 500 метр жолго асфальт төшөгөн. Бирок 1 жыл болбой жаңы салынган жол жарылып, талкалана баштады. Сейдалиев жана Комсомол көчөлөрүнө асфальт төшөө үчүн Көкбел айыл өкмөтүнө Нокат райондук өнүктүрүү фондунан 2 миллион сом берилген. Долбоорго ылайык 2 көчө биригип 500 метр жол асфальтталмак. Жергиликтүү бийлик 2023 жылдын 8 августунда 2 миллион 193 миң сомго тендер жарыялаган. Аны Аманат Строй МЖМ компаниясы 2 миллион 190 миң сомго сунуштап жеңип алган. Сейдалиев көчөсүндө асфальт төшөө ишин улантуу үчүн айыл өкмөтүнүн казынасынан кошумча 1,5 миллион сом бөлүнүп, 23 августта тендер жарыяланган. Ошентип Аманат Строй МЖМ иш баштамак. Жалпы жонунан 500 метр жолго 3 миллион 700 миң сом сарпталган. Белгилей кетсек, тендер жыйынтыктала электе эле Аманат Строй МЖМ жумушту уланта берген. Ал эми мамлекеттик сатып алуулар порталында тендерге катышкысы келген компаниялардын арыздарын кабыл алуу 28 августта токтотулары даана жазылып турат. Мыйзамга ылайык тендер жарыялаган мекеме менен уткан компания арыз кабыл алуу токтогондон кийин 3 күндөн эрте эмес, 8 күндөн кеч калбай келишимге кол коюшу керек эле. Аманат Строй МЖМ болсо 31 август эгемендүүлүк майрамында асфальтты бүтүрүп берген. Аталган жагдайды эске алганда айыл өкмөт менен компания 3 күндөн кийин тагыраагы 31 августта келишимге кол коюшу зарыл болчу. Ошол кездеги Көкбел айыл өкмөтүнүн башчысы Кутманали Карыбеков компаниядан тез арада бүтүрүп берүүнү суранганын айтты. Ошол малды түнү дагы биз иштеп атабыз. Акыркы рейстерин ошо түнү алып келип, түнү дагы фоолорун алып келген да. Биз багы насыщение кое алып өзүбүз дагы жардам бергенбиз. Тез бүтүрүп бергиле, мына эмеге жетишпей калабыз. 80 жылдыкка. Компаниянын жетекчиси ким? Аманат Строй МЖМ компаниясы 2023 жылдын февраль айында кайра каттоодон өткөн. Юстиция министрлигинин сайтында негиздөөчүсү жана жетекчиси деп Жумабаев Элгиз Каримжанович көрсөтүлгөн. Ачык бюджеттин маалыматтык базасы Аманат Строй МЖМ компаниясы кайра катталгандан кийин активдүү иштегенин көрсөтүп турат. Мисалы 2022 жылы мамлекетке 1000 сом гана салык төлөсө, 2023 жылы 23.500 сом которгон. Ал эми 2024 жылдын акыркы 4 айында эле казнага 401 миң сом төккөнүн көрүүгө болот. Элгиз Жумабаевдин Эко тазалык сервис аталышындагы дагы бир компаниясы бар. Фирма бардык типтеги имараттардагы бөлмөлөрдү тазалоо менен алектенет. Ишкер 2021 жылдын 28 ноябрындагы парламенттик шайлоого Улуттар биримдиги партиясы менен аттанган. Бирок партия босого балдан өткөн эмес. Мурдагы айыл өкмөт башчы менен ишкерди эмне байланыштырат? Кутманали Карыбеков Көкбел айыл өкмөтүнө башчы болуп 2022 жылдын май айында дайындалган. Кызматтан быйыл февралда кеткен. Аталган айылдын жолун салган Элгиз Жумабаев мурдагы айыл өкмөт башчы менен дос экенин социалдык тармактарда жүктөлгөн видеолор тастыктайт. Мындан тышкары Кутманали Карыбеков өзү дагы биздин редакцияга бул маалыматты ырастады. Аманат Строй МЖМ компаниясынын жетекчиси Элгиз Жумабаев жаракат түшүп, тамтыгы чыккан жаңы жолдун чети оңдолгонун билдирди. Алдыда Көкбел айылында аба ырайы жылыса, 500 метр жолго экинчи катмарын өз эсебинен салып берерин кошумчалады. Биз өз каражатыбыздан кылып беребиз деп уже айыл өкмөт менен да сүйлөштүк. Бардыгы менен келишип койдук. Азыр барып майларда техникаларды алып барабыз. Ал жака техника перегон кылып чыгышты, апарыш да кыйын да. Апарып үстүнөн дагы бир слой басып беребиз. Жыйынтыктап айтканда, Көкбел айылына 500 метр асфальт төшөөдө жеңүүчү компания такталбай жатып, асфальттоо иштери башталган. Мурдагы айыл өкмөт башчы менен Аманат Строй МЖМ компаниясынын жетекчиси дос болушат.